Көкпар эрежеси менен өтүүчү көкбөрү боюнча дүйнө чемпионатында Кыргызстан катышпайт. Кыргызстандын көкбөрү боюнча улуттук курамасы Өзбекстандын Ташкент шаарында өтө турган дүйнө биринчилигине барбайт. Мындай чечимди кабыл алышкан бир катар жүйөлүү себептер бар экендигин Кыргызстандын улуттук көкбөрү федерациясынын генералдык катчысы Кубатбек Аскарбеков Барометр KG сайтына билдирди. Эң башкы себеп Ташкентте көкбөрү боюнча дүйнө чемпионаты деп аталганы менен казактардын көкпар оюнунун эрежеси менен өтөт. Тай казаны жок өтөт. Мелдешке расмий чакыруу келе элек. Буга чейин Кыргызстандан бир өкүлдү чакырып мелдештин эрежелери менен толук тааныштырабыз деп айтышкан. Азыркыга чейин чакыруу келген жок. Дүйнөлүк чемпионат 20-ноябрга белгиленген. Болгону 1,5 айга жакын убакыт калды. Бизге окуу машыгуу өткөрүү үчүн эң аз дегенде 2 айдан ашык убакыт керек. Ушул сыяктуу бир катар жүйөлөр бар, деди Кыргызстандын көкбөрү федерациясынын генералдык катчысы Кубатбек Аскарбеков. Булак Барометр KG сайты.